Эстрадалык жанрдагы ырлардын аткаруучусу Анжелика Кайратовнанын экс Бекболиева мурдагы жолдошу Урмат Бекболиевдин апасы каза болду. Бул тууралуу кабарды Назар Ньюс KG маалымат агенттигине ишенимдүү булактар билдирди. Бул суук кабарды уккан ырчы айым чоң апасы менен коштошууга кыздарын жиберип, өзү барган эмес. Аткаруучунун мындай мамилесин уккандар Анжеликаны сынга алышууда. Аздыр көптөр Урмат менен бирге жашаган жылдар аралыгында Анжелика «Мен эки апамды тең биринен бирин кем кылбай жакшы көрөм» деп, жүрөгүнүн кең экенин айтып, кайненесин айга күнгө теңеп, өзүн үлгүлүү келин катары коомчулукка жарыя кылып көрсөтүп жүргөн. Бүгүн Анжелика кайненесин акыркы сапарга узатууга барбай койгон кылыгы менен чынында эле апакесин канчалык деңгээлде өзүнө пиар жасаш үчүн жакшы көрүп, ичи элжирегенин билдирип койду дейт ырчынын бул кылыгына кыжыры кайнаган ишенимдүү булагыбыз Таластан. Эмнеси болсо дагы, Урмат Бекболиевке сабыр тилейбиз. Булак, Назар Ньюс KG.